Башка бизнестерде, көпчүлүк бизнестерде, мисалы үчүн Кытайдан товар алып иштөө же Wildberries сыяктуу бизнестерде көпчүлүк учурда эмне? Акча төлөп курстарды окуш керек. Андан кийин ошол бизнеске акча салып тобокелге барыш керек. Эгерде Кытайдан акча товар келбей калса, күйдүк акчага. Ата Wildberriesке кирген акчабыз соода жакшы болбой, остатоктор көп калып кетсе, акчага күйдүк. Банкрот болдук. Ушинтип тобокелдер бар. Ошого макулбуз. Акча салып окуганга, андан кийин акча салып киргизип тобокелге барганга макулбуз. Ошондой акчаларды жоготконго макул, даяр. Канчалаган адамдар бизге кайрылып ачат. Мисалы үчүн, ой мен акчамды киргизип күйүп калдым. Ой мен тиякта акчамды жоготуп алдым. Кантем карыздан чыгам деп кайрылышат. Чындап эле бизде ошентип карыздан кутулуп кеткендер көп. А бирок бизде онлайн бизнесте эмне кетир кээ бир адамдар? Мына нолдон баштайсың, акча киргизбейсиң. Акысыз сабактар, онлайн сабактар акысыз. Биз өзүбүз ошол ишти жасап, өзүбүз ошол иштен акча табабыз. Ошол нерсени силерге үйрөтөбүз. Акча салбайсың, салыштын кереги жок. Нолдон баштайсың, күйүп калбайсың акчага деп түшүндүрүп маалымат берсек, кээ бир акмактар, жиндилер лагатырон дейт. Ой, иштеш керек экен да дешет. Эмнеге? Таң калыштуу. Башты иштеткиле, изилдегиле. Балким сиздер түшүнүп түшүнбөй, маалыматыңыздар толук болбой туруп, ушул ойлорду айтып атасыздар. Балким ойлонуп коюш керек, изилдеп коюш керек. Анан кийин бир пикирди айтыш керек, Билип билбей эле чамалап ура бербей.